Жакшыбы? Рахмат, жакшы. Ошол эми мынау талаадан мына ушу балдар кичине топтошкон экен, ушу силерге жардам, ушу таза суу боюнча депчи. Ошону берип коеюн деп келишти. Жакшы, рахмат. Анан эми анау мотор, насос дагы ошондой жетпей аткан экен да. Ооба, быйыл биздин 20 жылдыгыбыз, кудай кааласа. Ошол 20 жылдыкка айылга кичине бирдеке кылайын деп кичине топтодук эле. Анан Орто жолдо ушул немеңер чыгып калып. Балдар сүйлөшүп отуруп, баягы сиздердин сүйлөгөн сөздөрүңүздү, анан Аштан айтып калды, ушундай мотор эме болуп атат деген. Анан балдарга айтып, кичине пул топтодук, 150 000 сом пул топтодук общий. Анан ашыкка менен өзүңүздөр неме кыласыздар дагы, толкан мотор иштетесиздер, ооба. Ошо сууга жаңы мотор, күчтүүрөөк мотор алып, ушул элге кызмат кылсын. Ушу биздин балдардын эмне баары жогунун ою ошол. Талаада жүрүшөт, Россияда жүрүшөт, анан айылда жүрүшөт, Ошто, Бишкекте бар. Ошолор баары жогу ойлонуп отуруп, ушул таза сууга кичине жардам берели деп, ошол 150 000 сом акча чогулттук, ооба. Ошону эми, кудай кааласа, сиздер өзүңүздөр түшүнөсүздөр, кандай моторду алышты, кандай мотор жакшы иштейт. Ону Россиядан салабыз, Бишкектен салабыз дешти. Анан биз унабадык, ошолорго эле апарып берели, ошолор өздөрү каалаган моторду алсын, иштеген моторду алсын, элге кызмат кылсын деп, анан ушул акчаны топтодук. Ушул акчаны эми только моторго жумшайсыздар, ооба. Сиздерден сураныч, ошол моторго, жаңы мотор алып, элге кызмат кылсын, ооба. 150 000 сом. Рахмат. Рахмат. Мынаны уят кассир, контролер. Ооба, туура ошол. Жоопкерчилик. Эсептеп алсаңыздар болот, ооба. Биз азыр аябай биринчиден угуп, өткөндө мен Бишкекте жумеле ким звонить кылды? Мен звонить. Сен звонить кылдыңбы? Анан айтып калды. Садыр. Анан эми мен өзүм бул жерде жүрсөм, анан кийин мен бир нерсе деп айтсам дагы жарашпайт деп эме кылдым. Так, барганда дагы сүйлөшөбүз деп да. Баасын билели. Биринчиден, мына өзүбүздүн жер, биздин жердей кооз, мындай жакшы жер жок. Себеби талаада жүрүп атасыңар, көрүп атасыңар. Россияда деле агын суусуз жок жерлер көп, туурабы? Катта дайралар көп. Мисалы үчүн, Курганский, Челябинскийге барсаң, туз сууну ичесиң, туурабы? Ичиң бир.